Жумушчулар эртең мененки саат 7'den күн батканга чейин иш үстүндө. Тынам албаган аракеттин аркасы менен аз убакытта иштин көбүн бүткөрүүгө өлгүрүштү. Келерки аптанын башы менен асфальттоо иштери толук соңуна чыгып пайдаланууга берилет. Азыркы учурда 5 чоң оор жүк көтөрүүчү техника иштеп жатат. Андан тышкары ушундай асфальт салган атайын ушундай техника асфальт укладчыктар болот жана 2 каток иштеп жатат. Baş ayağı bir 15'te adam cumuş kılvatçat hazır. Asfalt aslında bulgun, aslında vani de kılvatçat. Aslında grunt oşol yerlerin düzdeyiz. Özüstör görüntkanda bitum çatçağız. Ayıldın bul borborduk köçesi değerlik 40 yıldan beri jaŋlanğan emes. Aŋ çönök jırtık teşegine kum şağıl tögülüp, türüp düzdö işter atkarılgan menen tezile geypinen ketçü deşet ayıl turgundarı. Murun degen bul joldun ahvalı ötö naçar bolçu çınında eleçe. Эмне ичинде энде бул жолдун салынганына 40 жылдан ура нары жагы болуп калды да. Ошо эми ошо айылыбыз менен аябай разы болотубуз. Элдин атынан ошо эмелерге бириктегилерге аябай ыраазычылык билдирип кетем. Буга чейин жалаң эле моундай ямычный работалар жасалып келген. Бирок ал деле көпкө чыдабайт экен. Эмне ичинде энде жолдун эмеси уже келип калган. Жолдун узуну 1 чакырым 200 метрди түзөт. Быйылкы жылга карата республикалык бюджеттен дал ушул борбордук көчөнү жаңы салуу каралган. Алдыда айыл кире беришиндеги 600 метрди асфальттоо зарылчылыгы бар. Интернационал айылы менен Кант шаарынын ортосу дагы жаңыланууга муктаж. Республикалык бюджеттен былтыр 2021 жылы ошо июнь-июль айында 3 миллион каражатка 700 метр жол чарчы салынды. Анан тышкары мына быйылкы жылдан баштап 1 километр 200 метр салынып атат. Бул ошо республиканский бюджет аркылуу. Бирок ошо көйгөйлөрдө эле дагы аз эмес. Мисалы айтып кетсек, Первомайский көчөбүз дагы бүгүнкү күндө аксап турат. Бозурмак айылынын ичинде көчөлөр дагы көптөн бери баягы ямач ремонттор да кылынбай келет негизи. Абдан бул союз убагында жолдор да. Жыл сайын мамлекет тарабынан ири жол курулуштарын эске албаганда ар бир айыл аймакта жол салуу иштери аткарылып келет. Белгилей кетсек, интернационал айылында 864 түтүн 5000ге чукул адам жашайт. Нурайым Бешиналиева, Келдибек Уланбеков, Эсенбек Үсөнов, СТБ.